Ошон үчүн жанагы жол штраф видеокамералары, Кооз шаар видеокамералар болсо, ушундай случайда тез убакта келишет да. А эми светофордо бар камера, бирок мындай жактарда жок камера. МВДныкы, ГАИники болуш керек сөзсүз. Анан мен эскиче койду, качып, мына качып кетти. Анан кетти, качып кетти. Мындайраак кылчы. А эмең өчүп калыптыр ошондо, э? Жакыныраак кылчы. А эмеге да аттыбы, э? Кимдин машинасын атты? Ооба, берки аткан балаңды тартсаң, көргөз. Иман ооба. Татыр. Бас башка. Жакында тартылып тур. Шериги да бар экен, э? Булар эмнеге атты? Менин ийгитим балады. Кайсыл но? Наргиз сен арба менин ийгитим балады. Анан ал менен отуруп кетип калдыбы? Мен автомобильчке жатырдым, айланып биз булар автомобильчке жатырдык. Токтайлы, токто деп келип, токтоттум, айтты. Жигитиң ошо бала менен кетип калды, аткан бала менен кеттиби? Жок, ийгитим билмас эди мен мака чыгышымды, билип калды. Келгенден кийин келип туруп, азыр барып, а мен чыгарып бараман деп туруп, келип балаларды эми урдум, анан урдум, көрөпсүң. А булар менен кетип атканын көрүппү? А. А кызганычтан болдубу? Ооба. А. Кыз талаш уруштур да, мындайча айтканда. А. Принцессаны талаш урушкан турбайбы? Түшүнүктүү. Ошондо бул жаңы жигитиңизби ошондо? Жок, ийгитим эмес, просто акам бул бала. А бир тууган экениңизби? Жок, тааныш акам да. А, ушулар менен кетип атканда берки кызганып келип. А, А, урду. А, Даже меня уруп алды. А, түшүнүктүү. Эме кызганычтан болгон турбайбы? А, дос, кызганычтан болгон турбайбы бул жерде? Мен иштеме беремин келип туруп айтайын. Сен нахуй мен сен апаң алар сен? Биттасин тааныйм. А, Апаңдын амасы келгенде апаң келген. А, Минекей мен уруп бардым, анан урушуп кетти. А, кызганычтан болуптур да. Кызганса өзү менен гапашат. Бул девушкаңбы? Получается, наркы жигитим деп атат. Берки бала да жигит, сен да жигити. Эки бала менен жүрүп атабы ошондо кыз? А эмне кереги бар анда? А? Эки бала бир кыз талашып урушуптур да. Кыскасы ушундай экен. Жертва. Кысыптыр да, да. Же менде видеосу бар, тартып алгам. Келгеним. Урушуп атканын кандай кылып. Сиз экөөнүн бирөөсүн тандашыңыз керек да. А? Муну же аны тандашыңыз керек да. Экөөнү уруштурбай. Жок, экөөнүн эми өзү керек, жок менге. Экөөнүн тең кереги жок. Просто айынан келип чыктык. Жок, эми бирөө айтыш керек да, бир жигит менен жүрүш керек да. Романтика болуптур да бул жагы. Сиз сүйүүнүн жертвасы болуп калыпсыз кокустан. Кокустан эле болуп Ооба. калды. Нараттан кел айттым. Сүйүү биздин эмеде ушундай. Капа болбойсуң ага. Мына юртада өзүчө.